Бишкекте Көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин стандартташтыруу, метрология жана сертификация боюнча мамлекеттер аралык кеңешинин 63-отуруму өтүүдө. Анын жүрүшүндө мамлекеттер аралык кеңешти өнүктүрүү, эл аралык жана аймактык кызматташтык маселелери, стандартташтыруу жаатындагы маселелер, метрология, шайкештикти баалоо, аккредитация жана уюштуруу маселелери каралды. Кеңешке Евразия экономикалык комиссиясынын, КМШнын аткаруу комитетинин, мамлекеттер аралык кеңеш бюросунун өкүлдөрү, стандартташтыруу боюнча сегиз өлкөнүн улуттук органдарынын делегациялары катышты. Иш чара бирдиктүү мамлекеттер аралык стандарттарды кабыл алууга, ЕАЭБ жана КМШ рынокторунда ата мекендик продукциянын экспорттук потенциалын жогорулатууга мүмкүндүк берет. Мен ойлойм, бүгүнкү күнү ошол биздин рынокко, биздин бизнеске, ошо биздин өндүрүшчүлөргө аябай жакшы шарт түзүлүп, ошол бүгүнкү кылып жаткан биздин кызмат ошол биздин бизнеске арналат. Ошол бизнеске бүгүнкү керектүү стандарттар менен камсыз кылуу, ошолордун иштерин метрологиялык тарабынан жардам берүү жана ошол биздин бизнес өндүрүп жаткан товарлардын сертификатташтыруу боюнча чоң жумуштар жасалып жатат.